بسم الله الرحمن الرحيم. عن عبد الله بن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: قال لي أبو أيوب الأنصاري: ألا أعلمك كلمة علمنيها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абдулла бин Саад бин Абу Ваккас радиаллаху анху риваят кылып жатат: Абу Аюб Ансори радиаллаху анху мага кайрылып: «Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам үйрөткөн ыйык келмени сизге үйрөтөйүнбү?» — деди. Ошондо Абдулла радиаллаху анху: «Култу бала я амми», «О, атамдын агасы, албетте, сөзсүз мага үйрөтүңүз, Пайгамбар алейхисалам сизге үйрөткөн улуу келмени мага үйрөтүңүз», — деп айтты. Ошондо улуу сахаба Абу Аюб Ансари айтып жатат: «Инна Расулаллахи саллаллаху алейхи вассалам хина назала алейя кала: ала уаллимука я Аба Айюба калиматан мин канзил жанна». Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир жолу менин үйүмө конок болуп келгенде, мен сенден сурагандай, Пайгамбар алейхисалам да менден сурады: «Эй, Абу Аюб, мен сага бейиштин кендеринен болгон бир келмени айтайынбы? Ал келме бейиштин кендеринен», — деди. «Култу бала я Расулаллах». Ошондо мен: «О, Аллахтын элчиси, албетте, сөзсүз айтыңыз», — дедим эле. «Би аби ва умми», «Ата энем сизге курман болсун, бейиштин кенинен болгон келмени айтыңызчы», — деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Акфир мин каули ла хаула ва ла куввата илля биллах». «Сен ушул келмени көп айт, ушул келмени көп айткан болсоң, бул келме бейиштин кендеринен», — деди. Эми адам баласы бул дүйнөдө, элестетиңиз, бир кенге ээ болсо, кен эмес, жөн эле бир аттын башындай бир алтынга ээ болсо, канчалык сүйүнөт, төбөсү көккө жетет, эч кимди карабай калат. Баягы адам башкача эле болуп калат. Эмнеге? Себеби таап алды да, бир алтын таап алды, күмүш таап алды. Кээ бирөөлөр кен таап алат, чоң бир кенди таап алат. Кандай болгон күндө дагы алардын баардыгы убактылуу да кендерчи. Ал эми акыреттин кени болсо түбөлүктүү. Мына ошол акыреттин кени: ла хаула ва ла куввата илля биллахил алийил азим. Эгерде сиз «ла хаула ва ла куввата илля биллах» деп айтсаңыз деле болот, «ла хаула ва ла куввата илля биллахил алийил азим» деп толугу менен айтсаңыз дагы болот. Экөө тең зикир, экөө тең бейиштин кендеринен. Кана, айтыңызчы: ла хаула ва ла куввата илля биллах. Бул келменин мааниси мындайча да: ла хаула деген мен күнөө иштен сактана албайм, күнөө иштен сактанууга менде күч жок, мен ыйманым алсыз, мен бир гана сенин жардамың менен гана сактанам деген сөз да. Сен гана мени күнөөдөн сактайсың, күнөөдөн сактай турган күч сенде, менде жок. Ошондой эле вала куввата, жакшы амал кылууга менде күч кубат жок, жакшы амал кылам десем да кыла албайм, жакшы амалга кубатты, күч кубатты сен гана бересиң деген улуу келме да. Көрдүңүзбү, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Абу Аюб Ансори радиаллаху анхуга «Бейиштин кенин сага үйрөтөйүнбү?» дегенде, «Ооба, үйрөтүңүз» деди го. Мына ушул бейиштин кени экен да. Эгер сиз бейиштин кенин үйрөнгүңүз келсе, бейиштин мындай кенин таап алгыңыз келсе, анда ушул келмени айтыңыз. Ушул келмени айта турган болсоңуз, Аллах Таала биринчиден сизди күнөө иштен сактайт, себеби өзү гана хаул. Жана ошондой эле Аллах Таала сизди жакшы иштерге, сооп иштерге Аллах Таала жардам берет, себеби кууа, күч кубаттын ээси бир гана Аллах Таала да. Мына ушул келмени көбөйтүшүбүз керек экен. Ар бир зикирдин өзүнүн күчү бар, ар бир зикирдин өзүнүн таасири бар. Бириндеги артыкчылык экинчисинде жок, экинчидеги артык биринчисинде жок. Ошондуктан сиз менен биз зикирлердин баардыгын тең кыла беришибиз керек. Бир зикирдин пайдасы айтылдыбы, мына ошол зикирди эле кыла бербей, сиз менен биз көп зикирлерди кылышыбыз керек. Ар бир зикирдин өзүнүн пайдасы бар. Мындайча айтканда, бир зикир токтоп калбаш керек. Кылып аткан зикириңиз кайсыл болсо, ошол зикирге дагы башка зикирлерди көбөйтүңүз. Ошентип сиз зикир менен байыңыз, сиздин байлыгыңыз зикир болсун. Ибрахим алейхисалам мына ушул ла хаула ва ла куввата илля билла зикири туурасында айткан сөзү бар экен. Абу Аюб Ансари радиаллаху анху Пайгамбар алейхисаламдан риваят кылат: намаз белек кылынганда, Мираж сапарында, Исро Мираж сапарында Пайгамбар алейхисалам, билесиздер, асманга, экинчи кабат асманга, ошентип жети кабат асманга, анан аалам токтогон жер Сидратул Мунтаха, мына ошол жетинчи кабат, андан соң Аллах каалаган жерге барды го. Жетинчи кабат асманда Ибрахим алейхисаламга жолуккан болчу. Мына ошол Ибрахим алейхисаламга жолукканда: "Жибрил, о Жабраил периште, сенин жаныңда, сени менен чогуу келген ким?" деп сурады. Ошондо Жабраил алейхисалам: "Хада Мухаммадун, бул Мухаммад пайгамбар", – деди. Ибрахим алейхисалам: "Я Мухаммад". Ошондо Пайгамбар алейхисаламга кайрылып: "Эй, Жабраил алейхисаламдын жанында турган Мухаммад, эй, Мухаммад алейхисалам, мур умматака фалюксиру мин гирасил жанна, үммөтүңүзгө айтып коюңуз, бейиштин көчөттөрүн көбөйтүшсүн, бейишке көптөгөн көчөттөрдү тигишсин, үммөтүңүзгө айтып коюңуз", – деди. Фаинна турбатаха тайиба ва ардуха васиа. Чындыгында бейиштин топурагы өтө таза, өтө сонун бейиштин топурагычы жана бейиштин жери өтө кенен дейт да, чек арасы жок дейт, сансыз аралыкта. Ошондо: "Кала". Пайгамбар алейхисалам сурады: "Бейиштин бакчасы дейсизби, бейиштин бакчасы деген эмне?" дегенде, Ибрахим алейхисалам: "Ла хавла ва ла куввата илля биллах деген зикир бул бейиштин гирас бакчасы, бейиштин көчөтү", – дейт да. Үстүңкү хадисте эмне деп айтылды эле? Бейиштин кени. А бул хадисте болсо, бул бир эле зикирдин пайдасын айтып бүтө албайсың да, боло берет. Кен да болуп берет сизге жана сизге ошол көчөт да болуп берет, бак да болуп берет, мөмө да болуп берет, сизге рахат да болуп берет да. Андан кийин Ибн Аббас сахабанын мына ушул келме туурасында жана Имрон радиаллаху анхунун айткан сөздөрү бар экен. Ибн Аббас радиаллаху анхума айтат: "Ман кала бисмиллахи факад закараллах". Кимде ким бисмиллани айткан болсо, Аллахтын ысымы менен бир ишти баштаган болсо, ал Аллахты эстеп туруп баштаптыр, Аллахты зикир кылыптыр. "Ваман кала алхамдулилля факад шакараллах". Бисмилла десе, Аллахты эстеген болот. Альхамдулилля деген болсо, Аллах Таалага шүгүр кылган болот, Аллахтын берген жакшылыктарына ыраазы болгон болот. "Ваман кала Аллаху акбар факад аззамаллах". Кимде ким "Аллаху акбар" деп айтса, Аллаху акбар, ал акыйкатта Аллахты улуктады дейт, Аллахты мактады. "Ваман кала ла илаха иллаллах факад ваххадаллах". Кимде ким тайба келмесин айтса, Аллахты жалгыздады. "ومن قال لا حول ولا قوة إلا بالله فقد أسلم". Кимде ким "ла хавла ва ла куввата илля биллах" зикирин айта турган болсо, анда ал Аллах Таалага толугу менен моюн сунду дейт. Вастаслама. Ошондой эле ал өзүнүн ишин Аллага тапшырып койду. Менде күч жок эми. Күнөөдөн сактана албайм. Эми менде күч жок, жакшы иш деле кыла албайм мен. Сен өзү күнөөдөн сактабасаң, сен өзүң жакшы ишти кылдырбасаң, мен кыла албайм дегени, бул иштеримдин баарын сага тапшырдым эми, өзүң бүтүр эми. Күнөөдөн сактаган өзүңсүң, сооп ишти кылдырган өзүңсүң, башынан аягына чейин өзүңсүң, абалкысы да, акыркысы да өзүңсүң деп, иштеримдин баарын Аллага тапшырып, өзүң бүтүр, мен бүтүрө албайм деген менен барабар экен да. Аллага жагат да, туурабы? Мен кыла албайм, мен алсызмын, эми өзүң бүтүр десең, Аллах Таала пендем өзүнүн алсыздыгын мойнуна алып атат, пендем өзү мага өзүнүн муктаж экендигин билдирип атат деп, Аллах Таала канчалык ыраазы болот да. Жана дейт, кыямат күнү ал үчүн кубаныч болот дейт. Фил жанна, бейиште кен болот. Тариф рахматуллахи алейхи айтат: Имран сахаба мага мындай деди: "Инни ухаддисука бил хадис яум". Мен азыр сага бүгүнкү күндө бир хадис баяндайм. "Лааллаха янфаука бихи ба'дал яум". Эми сен мен айткан сөзүмдү уксаң, мен азыр бир хадисти баяндайм, эми учурда пайда бербесе дагы, сага эртеңки күнү, келечекте пайда берет дейт. "Илам анна хияра ибадиллахи яумал кыяма хаммадун". Бил дейт, чындыгында кыямат күнү Аллах Тааланын пенделеринен эң эле Аллага артыгы, эң эле сүйкүмдүүсү Аллахты көп мактагандар дейт да. Көрдүңүзбү? Демек, ар бир зикирдин өзүнүн таасири бар, пайдасы бар. Кимде ким бисмилла десе, Алланы эстеди дейт. Алланы эстесең, Алла сени эстейт да. Кимде ким альхамдулилля десе, Аллага мактоо айтты дейт, Алла ыраазы болот. Кимде ким "Аллаху акбар" десе, Аллахты улуктады. Ла илаха иллалла, Аллахты жалгыздады. Ла хавла ва ла куввата билла сиз үчүн кен, сиз үчүн бейиштин дарагы, сиз үчүн эмне десеңиз ошондо. Көрдүңүзбү? Ошондой эле мына хаммадун дейт. Аллах Тааланы көп мактаган инсандар, Аллах Тааланы өтө көп мактаган инсандар кыямат күнү Аллага эң жакын болот экен. Ошон үчүн хадисте келет: Кыямат күнү дейт, калайыктын алдында биринчи келгиле, бейишке киргиле деп чакырылып, биринчи тургузулгандар, биринчи бейишке киргендер, алар Аллахты мактаган кыйынчылыкта дагы, жыргалчылыкта дагы, рахатта дагы унуткан эмес, кыйынчылыкта да унуткан эмес. А биз болсо эмне кылабыз? Рахат келгенде унутуп коебуз, кыйынчылык келгенде да унутуп коебуз да биз. Анан кыйынчылык келгенде, таза кыйналганда, Аллага кайрылбасак болбойт окшойт, ушу дуба кылбасам че то болбой калды дейбиз да бизчи. Биз биринчи эле Аллага кайрылсак, ал бүт маселе чечилет, бүт көйгөйлөр чечилет эле да. Жашоодо мындай карап көрсөңүздөр, биз өзү инсан нааданбыз да. Жашоодон үмүт үзүлүп, врачтар чыгарып койгондо, анан Алла дейбиз. Анан фатихага эмне кылсам болот, анан кайсы дем, кийин кайсы молдого барсам, ошентип анан бизге молдо керек болот, ошондо Куран керек болуп калат да бизгечи. Ага чейин бизге кереги жок да. Ошондой биз алсызбыз да. Ошон үчүн, туугандар, биз дайыма зикир менен жашайлы, зикир менен азыктанайлы. Сиз менен биз көп Алланы эстеген, Аллахты зикир кылган пенделерден болойлу. Ошондо Аллах Таала бизди дагы көп эстейт, ошондо биз дагы Аллахтын алдында сүйкүмдүү болобуз. Качан кыйынчылык келгенде адам: «О, Аллахым, жардам бер», — десе, периштелер айтат экен: «Бейтааныш үн», — дейт экен да. Эмнеге? Ал кыйынчылык келгенде Алла деп атат. Периштелер тааныйт анын ким экендигин, бирок бейтааныш деп көңүл бурбайт экен. Бирок Алланы эстеп, Аллах Тааланы көп көп зикир кылып жүргөн инсан кыйынчылык келгенде «Я Алла» десе, периштелер тааныш үн, паланча деп айтат экен да. «О, Аллахым, жардам бербесең болбойт», — деп периштелер дуба кылып турат экен. Ошентип анан Алланын жардамы келет экен. Алланы эстесеңиз, Аллахты алдыңыздан табасыз. Аллах Тааланын жардамын күтпөгөн жерден табасыз. Аллах Таала жол жок жерден мүмкүн кылып коет. Аллах Таала баарыңыздарга зикирдин акыйкатын насип кылсын. Бирахматика.